Түркистан дүйнөлүк кол өнөрчүлөр шаарынын тизмесине кирген Казакстандын 3-чү шаары болушу мүмкүн. Эскерте кетсек, бул катарга 2022-жылы биринчи болуп Тараз кирсе, бир жылдан кийин Алматы кошулду. Эми Түркистандын дүйнөлүк популярдуулукка ээ болуусуна үстүздөгү айда ачыла турган кол өнөрчүлөрдүн шаарчасы себеп болушу мүмкүн. Жаңы туристтик комплекс аймактын маданий көрүнүшүнүн маанилүү бөлүгүнө айланып, саякатчылардын агымын көбөйтөт. Аймагы 2,5 гектарды түзгөн комплекстеги чеберканаларда кол өнөрчүлөрдүн колдонмо буюмдары жайгашат. Алардын бири Болот Исабеков чебер сөөк, териден жана жыгачтан айкелдерди, сүрөттөрдү жана азем белектерди жасайт. Кол өнөр буюмдарын жауырын сүйектеринен жасалган негиз. Бул кол өнөрчүлүк буюмдары далы сөөктөрүнөн, жиликтен, туюктан, томуктан жасалган. Мен өзүм сүрөтчүмүн, ал эми бул кол өнөрчүлүк менин хоббим. Бул кол өнөр өзүм хоббим, сүйектен жасалган. Түрк дүйнөсүнүн руханий борборунун тарыхы менен таанышуу жана ыйык шаардын дараметин баалоо үчүн Азия Тынч океан аймагы боюнча бүткүл дүйнөлүк кол өнөрчүлөр кеңешинин серепчилери менен Түштүк Чыгыш Азия кеңешинин өкүлдөрү келди. Beautiful city. Абдан кооз шаар, маданият, тарых жана салттар мекени. Мунун баары мурдагы калыбындай сакталып калганына таң калдык. Бул биринчи кезекте мамлекет салттуу кол өнөрчүлүктүн жанданышын колдогонун көрсөтүп турат. Түркистанда жергиликтүү кол өнөрчүлөр уникалдуу буюмдарды жасап жатышат. Бул жерде биз улуттук карапа искусствосунун тарыхы менен тааныштык. Эң таң калыштуусу балдардын ата-бабаларынын кесибине болгон кызыгуусу. Бул Казакстан элинин каада салтын, маданиятын жана тарыхын сактап калууга, аларды жандандырууга болгон умтулуусун айгинелейт. Master craftsmen are doing great work